Жакшы болуп кетинчи, батып калып кетинчи, жардамга берип коюңуздарчы. Аттуу кыргыз элим, Айдананын ооруп жатканына байланыштуу «Кайрымдуу бол» фондуна кайрылып, жардам сурагандан баштап кол сунуп жардам бергендер күндөн күнгө көбөйдү. Мен ошолор жардам берген мекендештерибиздин баардыгына терең ыраазымын. Кагылып кетейин, азамат алтыным десе, айланып кетейин. Бул деген сүйүнүчтүн көз жашы болсун. Азамат, ыраазымын сага, эки дин ыраазымын. Кагылып кетейин, ак жолтой бала кезиң, мынакей, кудайдан болуп, канча ушу тиленип, аябай тилеп аттым эле, өзүң да ошол жакта болуп калдың, аябай жакшы болду. Азамат, мен сага ыраазымын. Азамат, эки дүйнө ыраазымын. Ак жолтой кезиң, тиги ишиңе ийгилик, балдарың жакшылыктарын көр, эч качан оорубо. Ушундай бизге окшогон энелердин сүйүнүчүнө ортоктош болуп жүрө бер. Кагылып кетейин десе, мен сага ыраазымын, айланып кетейин сен. Эл көрөт, жамгыр менен жерге көрөт. Жакшылап атамды берейин балдарыма. Рахмат. Азамат. Азамат балама рахмат. Колуңан дарт бербесин кудайым. Ден соолукта бол, көп жаша, ооруба. Аман эсен бол, бала чакаң менен жакшынакай саманды жакшынакай кылып жашооңду өткөрүп ал, балам. Эч жамандык көрбөгүн. Асманың ачык, жүзүң жарык, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болуп жүрсүн ар дайым. Мага окшогон карыянын батасы кабыл болсун, айланайын. Оомин, болду. Оомин. Балам, 96га чыктым, балам. 96дагы жашымды батамды берип коеюн. Айланайын, балам. Элге соогуң тийип атат, айланамды дарылап атасың. Угуп атам, барып көрбөсөм дагы. Ичимен ыраазы болуп, жүрөгүм жылып, кандай бата береримди өзүм дагы эскере албай атамын. Кандай айтса жарашат сага окшогон алтын колдуу жигитке. Оомийин, болду, экөөбүз айткан сөздөрүм кабыл болсун. Иштеген ишиңдин үзүгүн көр, балам, жамандык көрбөгүн, балалуу чакалуу болгун. Мендей болуп көп жашагын. Оомийин, болду, экөөбүз. Достор, азыр мынакей бул отурган бир тууганыбыз менен мынакей карындашыбыздын кубанычында чек жок. Мен азыр алдыда айтып өткөндөй эле болгон, ушул жерде мен дагы аябай ыраазычылыгымды мына сүйүнүчтөн айтып жатабыз. Достор, кубанычыбыз койнубузга батпай турат, себеби мындан ашкан бактылуулук жок да, анткени жакынын жоготкондон ашкан кайгы жок. Ошон үчүн, бир туугандар, жакшы түшүнгүлө. Азыр мынакей Айдананын өмүрлүк жолдошуна рахмат, ошого донор болуп берген, ошол ак никеден никеге туруп, ошонун жамандык жакшылыгына туруштук берем деген сөзүнө туруп, ушундай кыйынчылыгында донор болуп бербей койгондор бүгүн көп, жанында турбай, туруштук бербей коюп, таштап кетип алып кетип калгандар көп. Бирок ошолордун катарында болбой, кайдыгер болбой, ошо мындай бир жакшы адамгерчилиги менен жанында туруштук берип, мына азыр экөө тең ичинде балдардын апасы аман болсун деген туруктуу, күчтүү, эрктүү биздин замандаштарыбыз көп болсун. Ошондой эле мынакей азыр Асиянын өмүрлүк жолдошу да мына бул жерде тикесинен тике, күнү түнү ушул жерде жүрөт. Мындай учурда мактоого бир гана Кудай татыктуу, Аллах гана татыктуу. Бирок биз бири бирибизге ыраазычылык сөзүбүздү гана айтканга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Ыраазычылыгыбызды айтабыз. Эмне дейбиз мындай жандарга? Ошон үчүн ошол Асиянын дагы бир тууганына Кудай ыраазы болсун, анткени келип, бир боорум, бир тууганым деген сөзгө далилдеп берип, келип жанында туруп, мынакей ушундай бүгүн кубанычтабыз. Достор, баардыгыңарга рахмат, баарыңарга рахмат чын жүрөктөн, анткени кубаныч өтө керемет. Ошон үчүн кыргыз кыйынчылыкта бири бирин таштаган эмес дегенди биз далилдеп жашап жатабыз. Бар болойлу, бир болойлу, дайыма аман болойлу. Все.